Саламатсыздарбы, менин атым Рахима Ибрагимова. Ош областынын Араван районуна караштуу Ак Шаар айылынын тургуну болом. Агро айым долбооруна катышып калуумдун себеби бул айыл чарбадагы аялдардын билимин жогорулатуу жана алардын бизнесине колдоо көрсөтүү максатында экен. Ушул себептен мен дагы катышып калдым. Катышып калуумдун себеби биздин үй бүлөбүз менен айылда мамлекет тарабынан берилген жерге биз көчөт эккенбиз. Көчөтүбүз бирок суу проблема болгон үчүн жакшы көктөй албай атат, мөмө бербей жатат. Ошол себептен суу чыгарууну мен өзүм ушул проект жаздым. Эгерде ушул жерге суу бөлүнүп калса, аябай жакшы болот эле. Бизге энергия эң жакшы, күн бар бул жерде. Бизге дагы суу болсо эле, Кыргызстандын эмес, жакынкы мамлекеттерге деле экспорттосок болот.